Бул жакта китептер көбүнчөсү, бир 90% эме да, Брайль шрифтинде. Андан тышкары дагы плоскопечатныйлар да бар. Алар деген чоң шрифтте чыгарылган китептер. Китептер өзүңөр көргөндөй эски, союз убагынан калган, жакшы качествода. Ошол мына могулар пурпурный кагаз. Бул обжигтан өткөн, атайын технология менен жасалган да. Союз убагындачы аябай көп жылдан бери турат да ушул китептерчи. И жана точкалар да өчпөйт. Жөнөкөй кагазга жазсак, алар деген со временем бат эле өчүп кетет да. Бул Даксбери деген программа, азыр ачып атам. Шрифт Брайльга жөнөкөй текстти которуп берет да бизге, көзү азиз адамдарга. Мынакей, ачтым. Орусча тандайын, потому что орусча текстти киргизем. Бул жактан деген текстти кадимкидей эле копировать этип туруп вставить этсек болот жана импортировать этсек болот, набирать этип печать этсек болот. Режим онлайн. Ошол негизи бул кагаз жөнөкөй эле кагаз, А4 форматтагы, плотности 110 же 120 болуш керек да. Снежоктор деген негизи 80 тегерек эле да, обычный кагаздарчы. Брайльский кагаздын эмеси, специализированный кагазы, ал өзүнчө атайын жасалган болуш керек да. Ал деген специальный обжигтен өтүш керек. Пурпурный деп коет аты, пурпурная бумага для шрифта Брайля. Анын өзүнүн технологиялары бар жасап чыгарган, ошо обжигтан өтүшөт, дагы бир технологияларды колдонупчу. А биз азыр ушу жөнөкөй эле кагаздар менен колдонобуз, анткени бизге тигиндей кагаздар недоступный да, бизге келбейт, келсе да кымбат. К, А, Н, А, И, Г, И. Google.com косая черта. Книги деп жаздым. Книги деп жазсам, мага результаттарды чыгарып берет и дальше ошентип эле мага окуп бере берет да. И мен каалаганымды тандап, кадимкидей эле колдоно берем. Обновление NVDA. Напомнить код. Закрыть кнопка All плюс. Рабочий стол, список. Мынакей, бүт окуп берет азыр мага. Adobe CS6 не выделено 1 из 22. Мына рабочий столдо турган курсор кайсы жерде болсо, ошол нерсенин баарын 2 из 22. окуп берет. Пользователь 1 Chrome 3 из 22. Мына пользователь Chrome KM дейт. Player 60. Google Chrome 5 из 2. NVDA 6. Google Chrome 5 из 22. Мисалы үчүн, Chromeго киребиз. Chromeдо Кто интернет использует Chrome? интернетте болуп аткан нерсенин баарын мага окуп берет. Открыть профиль пользователя. Көз азиздер, өзүңөр билгендей, мышка менен колдонбойт, только горячий клавишалар менен колдонобуз. Бул жабдык брайлевская строка деп айтылат. Жабдык бизге, көз азиздерге, компьютердагы текстовый форматтагы жазууларды Брайль арибине чыгарып берет да. Кандай десеңиз, мисалы үчүн, любой эле текстовый документти ачабыз, Wordто болобу же блокнотто болобу же PDF болобу, ошол ошол документтеги содержимыйды бул жака чыгарып берет да, Брайль шрифтинде кылып окуп алсак болот да. Брайль түрүндө сөзмө сөз кылып окуса болот жана саптардан ылдый түшсө болот, өйдө түшсө болот. Бул биякта өзүнүн навигационный кнопкалары бар, ошолор менен колдонсо болот жана клавиатура менен деле колдонсо болот, ылдый өйдө түшүп. Мисалы үчүн, бир документти ачабыз. Wordто тексттерди курсор, управление курсору менен ылдый түшүп окуп атам. Скринерде да окуп берип атат. Андан тышкары дагы бияка брайлевский строкага ошол эле текстти чыгарып окуп алсам болот. Ушундай менен дагы көбүнчө Брайль түрүндө окуган, китептерди окуган адамдарга аябай ыңгайлуу да.